Жаштар, бир нерсени айтсак, таптакыр укпай атасыңар да, таптакыр укпай атасыңар. Бир эле жаштар дейт десең, чоң кишилер деле ошол нерсени кайталап атат. Мына энергетикти таптакыр ичпегилечи, сураныч. Айнанайындар, лампочкаларым, энергетиктерди ичпегилечи, сураныч. Эртең бөйрөгүңөр иштебей калат, бөйрөгүңөр таппай каласыңар эртеге. Кайра кайра какшап какшап айтып атабыз. Эмнеге эле энергетикке жабышып алып эле кайра кайра энергетик ичесиңер, мен түшүнбөйм. Эртең биринчи кезекте бөйрөгүңөр иштен чыгат, анан гемодиализде жатасыңар саргайып, акча чогултуп. Ошол керекпи? А жөн эле без газ суу иче бергилечи, эки эсе арзан түшөт.